Эмне ойлодуңарбы, силерди эч ким тийбейт, эч ким текшербейт, ГКНБ бизди карабайт дедиңерби? Эгерде башында мен силерди караганда, жаныңар сууруп алмак элем. Башында мен ушу караган эмес экенмин, ушу көңүл буруп алыпмын да. Мен ушу азыр өкүнүп турам да. Ушу башында эле мен президенттен сурап алып алыптырмын, ушуну контролго бериңизчи мага депчи, жаныңарды сууруп болмок экен. Карасаң, бир жылда 5% иш жасапсың, 5%. Уялбайсыңарбы? Ну как вам не стыдно, а? Жанды чыгарып бүттүң. Болгону 5,5 километр жол экен, 508 миллион сомдук контракт экен болгону, 508, жарым миллиард, 500 миллион деп коеюн, 500 миллион. Ошонун 325 миллион уже алып коюпсуңар, туурабы? Силер даже почти 70% акчасын алып коюпсуңар, а объем выполненных работ всего 5%. Бул эмне деген акмакчылык? Канака акчалар? Где деньги? Да, кана акчалар? Өтө начар иш кылыпсыңар да, өтө начар. Айтып атпаймынбы силерге, вообще убал жок да мындай адамдаргачы. Мамлекетке ушундай эме кылган, жанагы мамиле кылган адамдарга убал жок да. Мен мындай адамдарды укмуш жек көрөмүн дагы, аябаймын. Мындай адамдарды аябастан согом да, жанын сууруп алам. Карасаңчы, 70% акчаны алыпсың, 5% гана ишти аткарыпсың бир жылдын ичинде. Если таким, ушул темп менен кете турган болсоң, сен дагы 5 жыл жүрөсүң. 5 жылдан келесиң дагы, баягы дизель кымбаттап кетти деп. Хорошо, давайте поменьше слов. Сага уже сөз өтпөй калды. Сен жетекчиңди камайбыз, анан дальше будем разбираться. Так, канча, качан бүтөсүң? Канча? 11, 31-августка бүтүп берем. 5,5 километр жолду эртерээк бүтүрбөйсүңбү? Сага эмне, оюнчукпу сага 31-август? 5,5 километр жерди бир айда бүтүп койсоң болот го, 2 айда бүтүп койсоң болот го. Бир жылдан бери эч нерсе кылбай, дагы 8 ай убакыт сурап атасың. Же вообще силерде мындай эме барбы, мындай компанияңарда техника, эл, иштей турган адамдар, вообще мындай комплексный подход барбы же мен жөн эле бир дубалга эле сүйлөп атамбы?